Мен айтып атам. Сөйтпериңиз? Биз сөйтпериңиз. Жоқ, сөйтпериңиз. Бірінші келіп отқанда осы біз келіп. Кооператив мектебіне кіргенімізде өзін нөметчу мұғаліммін деген адам журналистерді сыртқа шығуыны талап қылды. Ал мектеп директору Миргүл Самиеваның жұмышта жоқ екенін, ал келгенде ғана кірерімізді білдірді. Ошо келет отпа, ошо келгіче, сізден жақсы сұрап отырмыз. Дарбазаны сырттан шығып күтіп тұрыңыздар. Неге дарбазаны сыртына шығасыз? Келет сіз демеп тұрсыз. Бір мұйзам негізінде шығарсыңыз деп. Ана жөн эле. Мені үй бұл десеңіз. Бір уақытта ата-енелер жана қамқордук кеңешінің өкілдері келісіп, бізге маалымат беришти. Алардың айтымдарында ар бір оқушы үшін бір жылға 1070 сомдан ақша топтолған. Мұның ішінде электрондық күнделік, қауіпсіздік чипке, мектеп имаратының ремонт үшін, мектеп күзетшіге жана башка мектептің мұқтаждықтарына чогулган. Мен өзі негізі общий сумма бойынша 1188 мың ақша жиналған, аның 50 қанша мыңы азыр эме берем. Ошол мага чейинки мугалимдер жыйнашкан өзү ушул жерде. Мага чейин мугалимдер эки мугалим жыйнаган экен. Андан кийин мени чакыртышкан, анан мен эме алып жыйнап бердим. Ошондо бир жерде бир 130 миңдейге жакын мен жыйнап бердим да акчаны. Анан бардыгын бир сомун койбостон эжекеге бергем. Жок, азыр эми уруксатсыз эле телевиденияга эмне тартып атасыздар дейм да. Мамлекеттик ишканада уруксат сурабайбыз бизде биз. Азыр эми биздин директор ден соолугуна байланыштуу кетти иштен. Денсаулугуна байланыштуу боло берет. О, бир ай келбеди, 10 күн келбеди. Бардыгы денсаулугуна байланыштуу болуп жатат да. Мектеп менен иши жок. Бардыгы бардак болуп жатат. Директор деген чогулуш болгондо өзү. Ал арада дагы бир өзүн мектептин мугалимимин деп атаган аял киши чыгып, ата-энелерди тынчтандырууга аракет кылды жана журналисттерди чагылдырбоону талап кылды. Камкордук кеңешинин төрайымы болсо, директор Миргүл Самиева топтолгон 188 миң сомдун 50 миң сомуна гана отчет бергенин айтып арызданды. Ушулардын баардыгын отчет кылып берген, бирок бул отчетко биз канааттандыралык алган эмеспиз да. Себеби жөн эле окуп койгон, бизге эч кандай көргөзгөн эмес. Толук квитанция берген эмес. Бизге жөн эле жасап койгон да. Канча суммага жасалма документ жасаптыр? 59 миң суммага жасалган документти анык билебиз. Себеби ал охранниктин айлыгы болчу. Охранниктин айлыгына өзүнүн печати түшүп калганына байланыштуу отчетко ушундай кылып жасап берген. Осо Мабандан. Ошол себептен биз Осо Мабанды изилдегенбиз. Бирок ал Ош шаарында жок экен. Биз интернеттен гана таптык, бул Бишкек шаарында бар экен. Анан биз госнотариуска кайрылуу жасаганбыз юстицияга, бирок алардан биздин убактыбыз тар болгондугуна байланыштуу биз бир күндүк документ боюнча кайрылып, ошол боюнча изилдеп бериңиздер дегенде алар бундай адресте табылбай коюшкан да. Бул ортодо Ош шаардык билим берүү башкармалыгынан мектепке өкүл келип, директор Миргүл Самиеваны иштен алып, жаңы директорду мектеп жамаатына тааныштырып кетти. Мектептин убактылуу мүдүрү болуп, мурдагы тарбия иштери боюнча директордун орун басары дайындалды. Эжеке ден соолугуна байланыштуу мурунку директор заявление жазып тапшырыптыр, арыз жазып. Анан ошого байланыштуу дайындап кетишти азыр. Ош шаардык билим берүү башкармалыгынан билдиргендей, мурунку директорго нааразылыктар соңку 2 айдан бери уланып келаткан. Бүгүн мурдагы мүдүр өз арызынын негизинде жумуштан бошотулду. Өткөндө попечил советтин отчетун алышкан, бирок канааттанбай калышканбы, кийин дагы арыздан келип атышканда эми мына Кудай кааласа азыр бул директорго нааразычылык болуп, анан директор өзү деле ден соолугуна байланыштуу ооруп калган экен. Арызын жазып берди, азыр убактылуу директор болдук. Ошого мен тапшырманы берип келдим азыр. Попечил советте кандай проблемалар болсо чечип, ата-энелердин ошо нааразы болгондорун чакырып түшүнүк бергиле. Анан өтө эле грубый нарушение болсо алып келесиңер, аны дагы мыйзам чегинде карайбыз деп туруп тапшырма берип келдим. Анан башка окуу процесси, тарбия процесси боюнча жалпы элек. Анан бул түшүнүк. Буга чейин ата-энелер мурунку директор Миргүл Самиевадан топтолгон акча каражатынын отчетун толук кандуу көрсөтүп берүүсүн талап кылып келген. Бул боюнча алар каржы полициясына да арыз жазганын, андан бери бир ай убакыт өткөнү менен аталган көзөмөл органы директорду каражат боюнча сураган эместигине нааразы. Ата-энелер мурунку директор жумуштан кетип гана тим болбой, сарпталган каражаттын так эсебин бериши керек, же болбосо ал каражатты камкордук кеңештин фондуна кайтарып берүүсүн талап кылышууда. Арген Нуров, Азамат Кубатбек уулу, ТМЖ жаңылыктары.